Кудай катары, келечекти көргөн адам катары Жээнбековду, азыркы кыргыз эл башчысы Жээнбековду ошол отставкасын талап кылгандан кийин, анан анын кулактары, кулактары деген адамдын кулагы бар го, космат угуп алган, ооздору, колдору, кошоматчылары, колдогондору анан «Бул кудайым деп чыгып атат, иш козгогула» деп, кара күч менен иш козготту. Анан ошол күндө ойлондум: бул мага эмне иш козгоду булар? Мен жоюламбы, жок боломбу же булар жок болобу десем, анан ошондо эми байланыш келип калат: «Сага иш козгойм деп өздөрү козголду», — деди да. Баягы бир тиш деле козголуп калды дейт го, козголгон тиш түшүп калат го, ошол сыяктуу козголуп калды булар. Анан мен азыр премьер министрди деле күнөөлөгөнгө болбойт да же милиция начальнигин күнөөлөгөнгө болбойт. Ал өз укугун, өз милдетин аткарып атат. Ошол сыяктуу мен өз милдетимди аткарып атам. Мына ошентип, урматтуу ulu журтум, окусун.